Şu cana köpede yaşa açtı. Anana köpeğe barıp kalgan süyüm, meni bir yaktan sen arızlandın, arız yazdın, sen arız yazasın deyip tüm saat 1'de meni buyrutuna verip sarayların kutumalarını örttürdü. Özüm yaşagan üyüge gelgenim jakşı. Jakşı üçün üyüme iptep saktap aldı kanı örttüm. Aylı hükmet örttügün bü? Aylı hükmet örttüm. Sakaldın aylı hükmet? Ova. Mınау артында турган үй Жыпара деген эжебиздин үйү. Бул Нокен районуна караштуу Арал айылына, айыл өкмөтүнө тиешелүү участок экен да, үй экен. Окшош эле документтер экен да, мына. Датасын карасак деле, мына бул жерде не указан дейт. 10-38 өткөн да, мына 16 февраль. 10-34 өткөндө не установлен, 10-38 өткөндө уже эсин таап атат да. Кайра эле ошол. Арзиев Балыкбай дейт дагы, Нурмбетов Эркин. Мафия бар экен. 10-48. Эми кайра кыла, дагы эле ошондой. Ошол эле 10-36. Алибаев Надырбек Курманбекович дейт. А булар болсо биз бул документти билбейбиз, көргөн жокпуз. Төртөндө тең печать бар. Маған менің садыр жапар, үй жоқтардың документ қылпы деген көріп алып, шынында толқындарында балдардың жақсы істеген. Қарапайым, елі мағып шоғын бейбечараны еске алып атады да. Ошондан мен қайырлып келе мына ештеңе жоқ та. Мен садыр жапардан қайырлам. Қанчек ташиып, мағып шоғындырғы. Мына ушул жерде жашайт экен эжебиз. Мына бир эле ушул жерде Балыкбай дегенге. Балыкбай деген Назыр деген эркин жазып тур. Көбүздө жакшы чардап жашаган инсандар көп, бирок анын арасында ушундай жакыр үй бүлөлөр өтө көп. Негизи дин боюнча дагы Куран Керимде дагы ошол байлар кедейлерге жардам берсин деп айтылган да. Ошон үчүн аларга байлык, бийлик берет, ошол кедейлерге кам көрсүн деп. Ушундай адилетсиздик болгон коомдо жашап атабыз да. Ушул эженин азыр акыбалын көрүп, бир чечимге келдим. Атайын бир коомдук фонд түзөм. Ошол фонддун негизинде ушундай колунда жок жесир калган, жетим жесирлерге, ушундай жалгыз калган энелер, кароосуз калган энелерге атайын участоктарды сатып алып, ошол жерге коомдук үйлөрдү салуу боюнча ошол колдон келишинче ошол фондко акча чогултуп, ушундай кароосуз калган үй бүлөлөргө жардам берсек деген ниетте да. Мына эжебиздин ден соолугу да жакшы эмес экен. Кокус өкмөт тарабынан курулуш иштерине жардам бере албай калса, анда жамаат, коомчулук бергелешип ушул үйдү оңдоп берсек, колунда жокторго, жакыр үй бүлөлөргө үй салып берсек, атайын участка кылып, бир участкага мүмкүн 4-төн, 5-тен, 10-дон адам жашай турган кылып, мүмкүн андан да көп бүт шарттар менен ошол фондко каражат чогултуп, анан ошол үйлөрдү куруп берсек, тез арада ошол коомдук фондду түзөм, буюрса ушундай колунда жокторго жардам беребиз. Жалпы жамаат менен. Туугандар, арабтар курган үйгө келдик. Айылга башка өлкөгө түшкөндөй эле болуп калат экен. Болот экен ошондо курса. Бир корпуста 4 үй бүлө бар. 4 үй бүлө бар. Ошо изем окшош экен. Сонун болуп тур да, жакшы. Төрт жагынан керет экен. Чындыктын аркасынан куудум деп мени өлтүрүшкө деле адам жалдашты. Чөжөлөр, кандайсыңар? Чөжөлөр. Не ойлоп атасыңар? Томер пайга биздин жаш мезгилде эстеп кеттик. Телефон ойнобой, силер ошондой ойнойт экенсиңер да? Жакшы. 2-июнь 2023. Мынау артында турган үй Жыпара деген эжебиздин үйү. Бул Нокен районуна караштуу Арал айылына, айыл өкмөтүнө тиешелүү участок экен да, үй экен. Мына ушул жерде жашайт экен эжебиз. Лапы зор қалдым да.
Эч кандай токтом чыгарып бербептир жөн эле. Жок, ошондо деле жыйынтык жок. Окшош эле документтер экен да, мына. Ооба. Датасын карасак деле мына. Бул жерде не указан дейт. 10-38 өткөндө, мына 16 февраль. 10-34 өткөндө не установлен, 10-38 өткөндө уже ээсин таап атат да. Экөөндө тең печать бар. Ошондой. Аны караңыз. Кайра эле ошол. Арзиев Балыкбай дейт дагы, Нурмбетов Эркин. Мафия бар экен. 10-48. Эми кайра кала, дагы эле ошондой. Ошол эле 10-36. Алибаев Надырбек Курманбекович дейт. А булар болсо биз бул документти билбейбиз, көргөн жокпуз. Төртөндө тең печать бар. Чатагы жок деп атат. Секундаларында гана айырма бар. Ал жерде 38, 36, 34, 40 адвокатка кайрылган иштер экен. Бул жерде деле үйдүн адрестерин ар биринде башка да. Мына 10 жылдан бери кайрылып келейдим мен ушу. Бири кайрылып. 2013 экен, канча бул? 2019. 2019 кайрылып келейдим. Мен чыгарып берем дегенден кайрылып келейдим да. Мында акт түзүшүптүр. Былтыр. Эч кандай дата жок, эчтекеси жок, фирменный бланк жок. Ушундай. Былтыр мени сатып бере жетелеп чыгарып коебуз дегенде. Таныбайм мен ал адамдарды, ким экенин билбейм. Чыгарып коебуз дегенде акимге барсам, шуну жазып, шуну датаям коюптур. Мен көзүм чатак бозоруп жакшы көрбөйм. Ошон үчүн. Ошондой эже. Бир жеринде үйдүн номери 46 деп жүрөт, 53 деп турат. Ар түрдүү да, домдордун цифралары кана кайсыл жерде жүрөт ошол. Жана окудум эле. Ошо ар кайрылган, ар бөлөк бере берген. Ар түрдүү номер менен бере беришкен да. Ооба. Ошондой. Кайгына кетип калды жана. Бара берип жүрүп жататым. Ошондой эже. Десол Сиздин эми талабыңыз кандай эже, айтсаңыз ошону. Талабым эми Садыр Жапаров үй жоктордун документ кылып бер дегенди көрүп алып, чынында толкундандым да. Ушу балдардын жакшы иштегенин. Карапайым эди мага окшогон бейбечараны эске алып атат да. Ошондон кийин кайрылып деле мына эчтеке жок да. Мен эми ушу Садыр Жапаровдон кайрылам. Камчек ташып, ушу мага окшогондорго, бир балалуулуусу жокторго деле үй салып берип, эч кандай эмгек кылбагандарга мен 94-жылдан баштап мына Матсак Муса дыйкан чарбасын жетектеп келдим. Эми буга деле тоскоолдук болуп, ден соолук болбогондон кийин айла жок. Азыр эми жеке чарба болуп алды. Ушулардан суранам, ачыкка чыгарып акыйкатты. Анан мунга окшогон мафия кылып, мага ошону жетелеп чыгарып сатып берем дегендерди жыйыштырып, мага ушу документ кылып берсе жакшы болот. Ошону суранам ушу. Бийликтен. Мен мына 71ге чыктым, Мусаева Чипакам атым. 53-жылкымын, 71ге чыгып атам. Эми 10 баланы таптым, 10 бала болгон менен эми Кудайдан улук эмес экен. Эми Аллага керек экен, алды кылайын. Айлам жок. Мен şu özüm eşlikке жараксыз болуп калдым, 10-жылы каза жегенден кийин. Колуман эчтеке келбейт. Өкмөт тарабынан мындай инвалидность нерсе бөлөт абы, билбейт абы? Закупчина бар. Бар, бирок акча жөндөйбү? Бир жактарга жөндөтөбү? Бир жолу 50 миң берди. Канчынчы жыл экен? 11-жыл, 12-жылы берди 50 миң. Соцпомощтан чакырып берди, андан башка эчтеке бербейт. Жыл сайын больницага жөнөтпөйт? Жок, больницага биз өзүбүз жатам. Ар 3 айда, 6 айда бир больницага жатып турабыз. Пенсияңыз качтасыз? Пенсиям менен. Анан ошо бир неме ар жылы күздө өкмөттөн ошо көмүр берип коет ушу. Аны да доолап жүрүп, барып жүрүп калабыз. Ошо андан башка эчтеке жардам жок. Рахмат эже. Мына бир эле ушул жерде Балыкбай дегенге. Балыкбай деген, Надыр деген, Эркин дегенге жазып койду. Жазып коюптур. Сиз бул жагында жашап атасыз. Алар сатып айдасын көрөм деген топ бар экен, аны мен тааныбайм. Бул документтер жок болчу, азыр ошолор жазып койду. Ушундай экен. Бирок жашаганбыз.
Көбүздө жакшы чардап жашаган инсандар көп, бирок анын арасында ушундай жакыр үй бүлөлөр өтө көп. Негизи дин боюнча дагы, Куран Керимде дагы ошол байлар кедейлерге жардам берсин деп айтылган да. Ошон үчүн аларга байлык, бийлик берет, ошол кедейлерге кам көрсүн деп. Ушундай адилетсиздик болгон коомдо жашап атабыз да. Ушул эженин азыр акыбалын көрүп, бир чечимге келдим. Атайын бир коомдук фонд түзөм. Ошол фонддун негизинде ушундай колунда жок, жесир калган, жетим жесирлерге, ушундай жалгыз калган энелер, кароосуз калган энелерге атайын участоктарды сатып алып, ошол жерге коомдук үйлөрдү салуу боюнча ошол колдон келишинче ошол фондко акча чогултуп, ушундай кароосуз калган үй бүлөлөргө жардам берсек деген ниетте да. Ден соолугу да жакшы эмес экен. Кокус өкмөт тарабынан курулуш иштерине жардам бере албай калса, анда жамаат, коомчулук бергелешип ушул үйдү оңдоп берсек, мындай колунда жокторго, жакыр үй бүлөлөргө үй салып берсек, атайын участка кылып, бир участкага мүмкүн 4-төн, 5-тен, 10-дон адам жашай турган кылып, мүмкүн андан да көп бүт шарттар менен. Биздикилер мына бул жака көп деле грузовик жүрбөйт да, грузовой, бирок жолдорду караң, курган жолдорду. Ушакка баштап биздин сакал айлык. Эженин айылына баратабыз сакалдыга. Жер бербей коюп, Жок, ушу үйдү бербей коюп. Баардыгын жана желкесин алып ошондо коррупция кеткен да. Мен акча бербеген үчүн 5 баласы менен кызым. Нокен району. Анан мен Бишкекке 6 катым менен барып, ошо араттарды юристти чечип берди да 5 баласы менен менин кызым. Солгобу азыр? Солгобу? Ошондойдон анан дагы солго бурулабыз. Сонун жасаган турбайбы азаматтар, араттар мына. Болот экен го. Анан олго бурулабыз ошондон бар. Сонун жасаштыр азаматтар. Мына ушу мындайын олго бурулабыз. Бүт бул жерде жанагы магазин олго бурушат. Колунда жоктор, жабыркагандарга жасаган да? Ооба, немеге? Жалгыз бойлорго, кароосуз калган. Магазин. Ошо меники акыркы кызыма ошо араттар чечип берип, ошо акыркы үйгө илип калганбыз. Солго буруласың. Бүт номерлери менен жакшы жасаптыр. Мына Алла разы болсун. Азаматтар. Келдикпи? Азыр айын буруп койлу. Бир корпуста 4 үй бүлө бар. 4 үй бүлө бар. Ошо. Изем окшош экен. Сонун болуптур да жакшы. Төрт жагынан керет экен. Азаматтар, туугандар, араптар курган үйгө келдик. Айылга. Башка өлкөгө түшкөндөй эле болуп калат экенсиң. Болот экен го ушинтип курса. Эсиңер. Помидор егип койгон турбайбы? Жакшы. Араптар менен оюбуз окшош чыгыптыр. Мен да ошол фонд түзүп, ошол фонд участкалар сатып алып, жарандарыбызга ушундай үй салсам деген ниетим пайда болду эле. Жакшы. Азаматтар. Бул жакта туалеттин да ичинде жасаган турбайбы булар? Кладовой экен. Арестонду алар коюп беришпи өздөрү? Өздөрү коюп беришкен. Азамат. Стиральный машинанчы? Бар ошо эмерек полностью. Стиральный машина, газды дагы ушулар коюп беришкен, азаматтар. Өздүн байлар жасап алган ишти. Ал иштек эмес. Өздүн байлар жасап алган нерсени сырттан келип жасап бериштир. Спальныйда жасаптыр. Жакшы. Сөзүлөр кандайсыңар? Мынеке. Кухняда жасап берген турбайбы, Кана. Жакшы. Ешо, жанагы беркиси кана. Беш баласы менен бербей, Бишкекке чейин барып, 6 аял менен. Кетет айтчы. Бешо. Анан, Аксыга кетет экен. Аксыга?
Жакшы турбайбы? Жүгүрүп нема айыл өкмөттөн бербей, акимчилик бербей, анан ушу Бишкектен бар араттардын өзү менен юрист чечип берип анан берди да. Ушул жерде. Элге берип бүткөндөн эң акырында жүрүп ушинтип жүрүп анан элге бергенден кийин майда берди элге. Булар очкага да келди, сен дагы да келдиңерби? Былтыр келиштиби? Ага чейин каерде жашашкан? Аерде ошо мени менен жашашты жанагы жерде. Айттымбы? Ооба. Жашай турган жер жок, ошо жерде жаша, анан неме кылса, анан алигинтип чыгарып коебуз десе, анан ушул угуп калып анан барып жашап жүрмүн да. Абыз эле. Улар абызга чейин ошо жерде жашашты. Абыздан бияка, анан бияка неме кылып биякта жашаган. Жыргап калсаңар да, жаңы үй жакшы экен. Отур, тешепе. Жаңы үй жактыбы силерге? Ошол эң акыркы кызым. Ушинтип бунун 5 баласы менен ушинтип акимчилик айыл өкмөт бербей, буларда коррупциянын жолундагыларга берип, бир баласы жокторган берип, 5 баласы менен буну немеден өткөн. Биринчи немаган эсептөө бар булар. Анан 5 баласы менен өтүп, кийин бербей койду, желкесин бербеген үчүн. Анан ошо араттар чечип берди, юрист анан кийин берди. Элдин эң бир жылдан жакын кечкелди да бул. Ага чейин ошо жана капада жашап атышты. Анан ал капага барып калган себебим мен бияктан сен арыздандың, арыз жаздың, сен арыз жазасың деп түнкү саат 1-де мени буйрутма берип, сарайларым, бүкмөлөрүм өрттөдү. Өзүм жашаган үйгө келгеним жакшы. Эл жакшы үчүн үйүмө иптеп сактап калдык, кан 4-төн. Айыл өкмөт өрттөгөнбү? Айыл өкмөт өрттү. Сакалдын айыл өкмөтү. Ооба. Мойнун алды. Мойнун алып анан кийин тазалаганга 8 миң акча берди. Мен колум менен алган жокмун, неме менен алдым, накалатмай менен. Анан калган эсептеп жыгаччы, калган немелерди эсептеп берем деген ошончо бергенем жок. Эч ким жардама берген жок. Азыр ошо күнөлөрүм, сарайларым өрттөнгөн болду. Ошончо кыла электим. Анан акырында мынтип неме ламбадка кирип кетти, анан үйүмө неме кылып, анан ошол жерге барып кырчылып жашап калдым да. Ошон үчүн ал үйүңүз сатып ийгенсизби? Ооба. Эми Кудайым ушу Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевке өмүр берсин, узак денсаулык берсин, мындай чындыкка чыгарып, биз деле баардык иштерибизди оңуна чечип берет деген чоң үмүттөмүн. Оттур балам, сага рахматына, канча убактың алып келдиң, канча убактың алып мына чындык үчүн күрөшүп жүрөсүң, рахмат чоң. Мен ошолордон гана үмүт кылам. Башка бир жерде канча кайгылдым, канча неме болдум, бир неме болгон жок. Ток жок, чечим жок, эч кандай. Алдамай, жалган айтмай, эптеп, коркутмай, сен чындыктын аркасынан куудуң деп мени өлтүрүшкө деле адам жалдашты. Ажалым жетти өлбөй. Жана Сакалдыдагы сатылып кеткен имараттар боюнча? Ооба, 12 здания боюнча. 12 зданияны мен көрсөтөйүн десем кеч болуп калды. Азыр мына Сакалдын эли 4-5 келиндер бир үйдө турат, аларга жер берилбей, жокшулуктан айтып, көчүрүп болсун, палан болсун деп туруп, жалаң желкесин бергендерди башка эле айылдардан бүт биздин 20 гектарга тыгып салды. Коррупция менен иш болуп атат. Жашайсың болуп, жалаң коррупция. Мафия бизде өтө күч. Анан бул жерде баягы Мураш Нурбек деген бир депутат болду, канча жыл болгон эсимде жок. Бир айыл чарбада министр болду, азыр иштебесе керек. Бүт ошол мафияны уюштурупчу, эл журттун мүлкүн, жерлерди бүт салып өзүнүн кызыкчылыгы үчүн баарын пайдаланып алды. Башка карапайым какшаган боюнча калып атат да бу жерде. Буга ким жер адысы өкмөт бабы токтом чыгарып, неме кылып ушул документтерди кылып берип, мына биздин ашар жолунда бүткөн мектептерге чейин менчик кылып, ошол эле Мураштын тегереги эле жашап атат да бу жерде. Бизге окшогон карапайым ушу чындык таппай көрүнгөн, эшикти түртүп көрүнгөн органдарга каршы эч кандай чындык таппай атабыз. Чындыкты битте Ташиевден, Жапаровдон, Садырдын президентибизден гана күтөм мен. Башкадан эч чындык күтө албайм. Себеби кандай десем, азыр эми ушул эле биз айтып аткан фамилия менен айтып аткан адамдар азыр ушуларга тескери иштеп атат да азыр делечи. Мен эми эгерде кабыл алса, мен тескери иштеп аткан жагын, кандагы тескери иштеп аткан полный далилдеп
кандай неме кылгандарын бүт айтып берет эле эгер мени кабыл алса. Ана эми муну немеде айта албайм. Эгер экөө кабыл алса айтып берем бардыгын. Кайсы жерден апарып таркаткан, кайсы жерден балдарды качан. Мына азыр дагы миш-миш жүрүп атат. Onun үчүн да чыгабыз дешип бир топтонушу, эми дагы топтонушуп атат дейм миш-миш деп. Эмне боюнча? Шуларды ыргытабыз, алабыз, жулабыз дегендер. Азыр өкмөттү. Таксиде кетип атсак, мына макул экөөбүз кетип атсак, ошо бир бала айтты. Дагы топтолуп атышты булар. Кыды-кыды кылып секин-секин. Анан рахмат сага убактын берип койгонго. Мейлиси. Мен ошо президент Садыр Жапаровдон анан Ташиевден гана үмүт кылам, чындыкты. Башкадан үмүт кыла албайм. Жок. Менин эң чоң үмүтүм ушул экөө чындык чыгап кетет деген ишеничтемин. Боптур болом. Жакшы экен да, неберелериңиз үйлүү болуп, балдарыңыз өздөрүн жашоосун баштап тур. Жакшы болот. Рахмат эже. Арабтар салган айыл мына ээн тала. Нокен сакалды. Мына суусу да бар экен. Ээн таланын ортосуна жасаптыр да бул сонун айылды. Биринчи жолу көрүп турам. Карагыла. Бул стадион бекер да, ушул айылдын жашоочуларынабы? Ушул жерге келер. Сырттан келип да ойношобу, ойношпойбу? Силер бул жакта жашайсыңарбы? Жакшы. Мына ушул жашоочуларга курулган экен. Атындагы социалдык шарчасы дейт. Жакшы. Мына кыргыз айылдарын ушинтип эле курса болот. Мына бир участка 4 адамга берилиптир да, 4төн. Кадимкиде өздөрүнүн кичинекей огороду бар экен. Карагайларда өзүнүн суусу бар экен, канализациясы бар экен, баары бар экен. Магазини бар экен ичинде. Кандайсыңар? Футбол ойнобойсуңар? PUBG ойноп атасыңарбы? Кибер спортчулар. Бул жерде бакча барбы, жокпу? Бакча жок, мектеп жок, Ушундай экен. Күндүздө келип бир тартып кетиш керек экен. Жакшысыңарбы? Бул жакта жашайсыңар, Бир билете. Сиздин канча балаңыз бар? Бул жерде кандай адамдарга берилген? Жана жесир айылдарга, ушуларга берилгенде. Сиздики кандай ошондо? Мен ажырашып кеттим. Ажырашып кеткенсиз. Канча балаңыз бар? 4 балаңыз бар, Арабтар кайрылып алдыңыз, Сакалдыдан болосуз. Мен Аралдан. Жашоодо шарты жакшы элеби бул жерде? Канализация бар экен, суу ар дайым бар. Отоплениеч өзү жылытуу. Центральный отопление бардыгы үйдө бир ысытат. Көмүр менен, ага акча төлөнөбү? Же төлөнбөйбү? Өздөрү өкмөт төлөйбү? Жакшы экен. Арабтардын эсебинен. Азыр деле ушурда сууга деле алар төлөшөт, светке дагы. Силер эчтеке төлөбөйсүңөр. Жакшы турбайбы? Мусорго дагы? Болгону. Сиз каерден келдиңиз? Мен Айбек Саипов, YouTube'дан көрөсүз, ошо блогерлик кылам да. Элдин көйгөйүн билүү боюнча. Сакалдыга келдик эле. Анан азыр бул жакта да бир жабыркаган эжебиздин кызы бар экен, үй алган экен, ошону көрүп. Жакшы. Эртек заманда охрана келди. Кандайсыңар? Чөжөлөр кандайсыңар? Чөжөлөр. Не ойноп атасыңар? Томер кайра экен. Биздин жаш мезгилде эстеп кеттик. Телефон ойнобой, силер ошондой ойнойт экенсиңер да? Жакшы. Не, кандай кылабыз? Толлап кеттим. Сен утуп алдың ушунун баарын? Азамат, канчадасың? 7-де? Сен канчадасың? Канча бир туугансың? Канча бир тууган? 3 бир тууган? Больница барбы? Жакшы турбайбы? Күндүз иштейби? Иштейби күндүзү? Бакчасы бар, садиги? Бакчасы бар, жокпу? Мектеп жок, Мечити бар экен өзүнүн. Кандайсың? Атың ким? Канчага чыктың? Канча бир туугансың? 4? Жакшы. Кыргыздын ар бир айылында ушундай үйлөрдү курсак, мамлекетибиз байып элдерге ушундай үйлөр салып берсе, жаш үйлөнгөндөргө
жылаң эле колунда жокторго эмес. Жаштарга жакшы трамплин болмок да. Жашоо тиричилигине. Бул не здание экен? Но как здание, не здание? Швейный цех па? Ушул жердегилер иштешеби? Ооба. Ошо блок тартып жүрөм да. Бул жерде көбүнчө жалгыз бой энелер экен да. Сиздин канча балаңыз бар? 5? Сиздики канча? Эко, силердикичи? 5тен? Сиздикичи? 3. Бүт шарты бар экен, суулар бар экен, канализация бар, бекер турбай бул жерде. Нол цехте иштейсиңерби өзүңөр? Иштеген иштейт, Сиз охрана бул жакта. Жакшы. Азыр ачыкпы, жабыкпы? Жабык, сырттан карап койчу. Бирок күндүз иштейби бул жер? Иштейби? Но бош жерге да үйлөр түшөбү? Үйлөр. Жакшы, өтө жакшы. Бул ошо швейный цех экен. Себептен биздин колунда бар байларыбыз ушинтип элдерге айыл салып бере алышпайт да, үй салып беришпейт. Миллиондоп акчаларды табышат, акчаларын каяка кетирерин билишпейт. Мына чет өлкөдөн келип биздин жарандарга жумуш ордун жаратып, мындай швейный цех. Анан ушундай сонун айылды куруп берип атышат. Бул жүрөлгөнү кыргыз элибиз башташ керек. Байлыкта бекер берилбейт да. Ошол колунда жокторго, жабыркагандарга ошо колуна барлар жардам берсин деп берилет да негизи. Ошол берекени түшүнсөк, кыргыз элибиз өнөгө өсөт негизи. Качан ишке түштү? 1 жыл болду да бар. 1 жыл. Өзү салынганында 1 жыл болду. 1 жылда салышты. Мурдагы жылы баштап. 1 жыл. Сизге бул жерде айлыкты арапта төлөп беришет. Жакшы экен. Өзүңүз үй бүлөңүз менен же өзүңүз жашайсызбы? Өзүм үйүм бар. Ар жакта? Жакшы экен, мындай өтө сонун салыптыр. Башка өлкөгө түшкөндөй эле болуп атасызбы өзүңүз дагы? Мен да азыр көрүп алып, аябай кубанып, мындай бизде азыр көп да адамдар өтө жашоо турмушу начар жашагандарчы. Мындай сырттан мындай адилетсиз берилбеген да? Бар эле адилеттүү берилген. Комиссиядан өтүп, Өздөрүнөн текшерет. Текшерип үймө үй жүрүп анан алат. Бул жерге канча каражат кетти? Каражатын айтпайт экен. Айтпайт да. Кылган эмесин. Акчасын эч качан айтпайт. Биздин өкмөттөн болгон жер гана берилди, калганын өздөрү чечишти. Өздөрү карайт. Өздөрү карайт. Өмүр бою обеспечениеге өттүр да? 10 жылга, андан кийин өкмөт болот кетсин деп. Бул да жакшы да. Аларды кылбай деле кетип калса болмок да мисалга да. Жакшы. Бар жок бар. Туалети бар экен, көрдүм. Стиральный машина, кухнясына чейин. Автоматтары бар. Автоматтары бар жок бар экен. Канча үй бар жалпы? 25 үй бар, 100 кожолукта. 100 кожолук, 4төн да ар биринен, Жакшы. Сырт көп иштегенде сыртка да барып иштешет экен, каласа бул жакта иштешет. Ооба, буларга уруксат берилет да, булар сыртта да иштейт. Нол эко тең цехпи? Швейный цех. Толук кандуу иштейлик бирок. Мындан түшкөн каражатты бул жерде ким 1,5 башкарабы? Ушулардын арасынан же арабтарбы? Ушулардан эле түшкөн каражатты ичара бөлүшөт. Рахмат. Айбек Саипов деген канал, YouTube'дан көрөсүз. Ошондой. Мен да ушундай идея келди эле да, жанагы жабыркагандарды көрүп, участка сатып алып, ушинтип 4 кожолук, мүмкүн көп кабаттуу үй куруу боюнчачы, ушундай ой келди эле. Анан жана эженин көйгөйүн угуп келип, анан сакалдыга келип, анан бир видеолордо эмелер тарттык, жанагы проблемаларды, көйгөйлөрдү. Аны тартып, анан арасынан келип, кызым ушул жакта жашайт дейт. Анан ошону келип, азыр көрүп, аябай кубанып атам да. Жыпар эже. Жыпар эженин кызы бар турбайбы? Жакшы болуптур. Интернетте барбы, Wi-Fi да барбы? Жок. Шежилер. Безопасно экен да.
Машина келип уруп кетет деп ойлобойсуң, урдап кетет деп ойлобойсуң. Кандайсың? Сол. Жакшы. Мектепке кайсы жака барышаттылар? Мектепке центрге барат. Центрге барышабы? Машина барбы? Автобус. Автобус. Маршрут. Өздөрү такси жалдап алган. Машиналары бар өздөрү. Ата ошондой. Жакында маршрут коюп берем деген. Маршрут коюп берем дешкенби? Жакшы болуптур. Мектептин аралыгы канча километр? 2,5. Жөө деле барса болуп турган экен. Чоңойуп калгандары жөө барат, кичинекейлери машина. Ооба. Автобус кылып койсо бири келип кетип аткан. Просто жер. Жер берилбеген? Берилбеген окшойт дейм да. Десе. Ушундай нерсе. 3 гектардан ашык жерди берген да бул. Бул жер ошо аэродром болуп турган жер бул. Ушунча жерге мектепке орун табылбай калып турбайбы? Берсе кылат ала. Мындай жүрөгүм толкунданып, аябай кубанып турган туугандар. Кандай сезим болду биринчи көргөндө бул айылды? Бул жер өзү мурда свалка болгон да. Сайыз бузулуп кеткен свалка берип койгон. Свалканы тазалаганда өтө сүйүн. Өтө сүйүн, ушу өздөрү тазалап, өздөрү эме кылып анан үй салабыз деген да бул. Бир жылда бүтүп. Gündüz kap işleyip gene? Ben şu başından başlayıp şöyle işleyeyim. Karab şöyle. Alır delen şu. Aylık kança verecekler? Aylık. 13-14 bin verir. Zubnaya gelip değil mi? Medistra varken. Darı darmekleri de var ha? Bu yerde ünvanlık baldıran vardı. Allah kaskalardı bergen. Barcak getirdiğimizde maşinkalardı bergen. Maşinkalarda. Kolundan demeye iş gelse? Özünün sponsorları vardı. Bunlar. Aha. Her birinin özünün sponsoru var. Бұл магазинде? Азыр керек көреліш магазинде. Күндізі келіп бір тартып кетем ғой. Так. Қарайла. Бұл қоғамдық магазин екен. Асфальт тап қойыштыр, жақшы. Қойық. Бұл жерде шул сырттан келбей, ошо ичиндеги гана адамдар ойнашат экен да? Ток ачпайбы бул жерде свет? Жок, ошо эмес. Өзүнүн трансформатору бар экен. Общийден өссө, ошо Өтө жакшы. Жердиби? Жок, ошо станцияны оңдоп, анан муну свет апарган да өзү. Апаргандан кийин ошо светтен алып мунуларды Şurada yemek oluşturdu da var. Ben çakır kaldım. Çakır başı sivette yemek var dediler. Makul dedim. Şu benim şurada bir şey işlettiler. Kadırcan Batırov'tun şol жерди сатып алган ба ошондо ал? Жок, Кадыржан Батыров ошол жерди өзү өткүзүп алган экен. Ошол жерлерде? Ошо жерде 5-6 гектар. Жерде зданиясы бар. Элге кайтарылдыбы аны? Өкмөткө өттү. Мынол суубу? Водонапорный. Скважина бар эле эски. Балдар ойнап бар жак таштай берген да ичине. Болгондо бурит кылып туруп, ушул араптар кылып берди. Жаңылап жеп бериптир да. Ушундан суу ичип атасыңар. 150 метрден чыга бул да? 100 метрден. Жакшы экен. Мейли, рахмат анда. Көрүшкөнчө. Болду. Алла разы болсун. Баптыр. Ишиңизге келейин.